Ассалому алейкум, туугандар! Жети району, мына Жети-Өгүздөбүз. Жети-Өгүз санаторийи. Кандай керемет жаратылыш! Айлананы карасаңыздар, ушунчалык укмуш жаратылыш. Кудай Таала бизге, кыргыздарга, ушундай жерди бергенине шүгүр. Ушундай жерди биз, туугандар, аяп, аздектеп, жакшы жашасак болот, карап дегенде. Эми могу жакты караңыздар. Эми, туугандар, бул туура эмес да. Карасаңарчы, мына ушул, мына азыр 30 израильтянин келди, бир салфетка таштабай кетишти да. А биз болсо келебиз, ушул жерде ушундай кылып мусор кылып кетебиз. Мына эки эшекти карагыла. Ушул эшектер ушул жерде 50 жыл жашаса дагы, бир салфетка таштабайт ушул байкуштар. Ушул эшекчелик жокпузбу, туугандар? Келгиле, биз тазалабасак, өзүбүз сыйлабасак, башка ким сыйлайт? Кандай позор!